Саламатсыздарбы, парламентаризм сабактары талкуусунун кезектеги чыгарылышын сунуштайбыз. Бүгүнкү тема алдыдагы президенттик шайлоонун таза өтүшү үчүн парламент, депутаттар жана эң негизгиси мыйзам кандай кепилдик берет? Студиябыздын коноктору Кожобек Рыспаев жана Курманкул Зулушев, кош келдиңиздер. Дал ушул шайлоо маселесине байланыштуу жыйындар залынан алынган кыскача тасмабыз бар, көрүп алсак. Утулуп калган, ал жерде мандат албай калган Республика Атажурт партиясы, мен айтайын, бир жерге бир штаб ачылган жок. Бир 3-4 жерге сүрөттөрүн илишти. Бир жерде бир агитатор иштеген жок. Бир кварталда, квартальныйда, бир көчөдө эл менен жолуккан жок. Элик менен жолукпай туруп, агитаторлорду албай туруп, штабты ачпай туруп, анан катып жеңишке жетишет, мен эч кандай ушуга түшүнбөдүм. 9000 бюллетендин 4000'i неустановленный форма келди. Белгисиз үлгүдөгү бюллетендер келип таркатылды Карасууда. Ошол жерде уркус сокку болду. Ошол избирательный участоктордо түз видеосунда турат. Шайлоо тилкесинде нар жагында спорттук түрдөгү балдар отуруп алып бир-бирден кишилерди киргизип атат. Бир-бирден. Ушугу таза шайлоо. Эми мына урматтуу депутат мырзалар, Карасуудагы шайлоону айтпай эле коелу, бул баягы президенттик шайлоонун алдындагы күрөш болуп аткан сыяктуу да. Ушул президенттик шайлоонун өнөктүгү башталганда парламенттеги жанагыл айрым фракциянын лидерлери да ушул шайлоого катышып атат. Ушундай маалда ошол шайлоонун жүрүшү депутаттардын маанайына, ошондой эле парламенттин маанайына кандай таасир берип жатат сиздин баамыңызда? Эми мындай да, азыр көрүп атасыздар, мына азыр тасмадан да көрүнүп атпайбы. Бул значит эки фракциянын көз карашы да бири бирине кылып аткан шайлоочулар үчүн. Себеби дегенде мына азыр Республика Атажурттан чыгып атат лидери президенттик шайлоого. Анан бул негизи депутаттар калыс карап отуруш керек деп ойлойм да. Бул депутаттар тоже элдин өкүлү болгондон кийин биринчиден мыйзамдуулугун карашыбыз керек. Экинчиден ар дайым ушу шайлоо деп кворум кылбай кетип калуудан алыс болуш керек. Жумуш күнүдө жүрүш керек негизичи. Эми бул жерде бизде ар кайсы фракциялардан өкүлдөр бар. Ошол фракциялар негизинен айтпай койбойт экен бул жерде баягы трибунага чыкканда баягы ката кетип аткан жерлерди же болбосо мыйзам бузулуп аткан жерлерди депутаттар элге үнүн жеткизип турат негизи элечи. Бирок ошо мыйзамдуулук жагын көп караш керек да менин оюмча. Себеби дегенде мыйзамды кайсы жерде бузуп атышат, кандай бузуп атышат, ошону мыйзамдуу тартип жагын караш керек. Мына айрыкча Республика Атажурттун депутаттары отурган тарап дээрлик бош ушул жыйындар башталгандан бери, мына сентябрдын 6-сында башталды, ошондон бери 3-4 эле депутат көбүнчө катышып атат. Калган депутаттар каякта жүрөт? Өзүңүз билесиз, мына шайлоо суроо бердиңиз, президент шайлоо башталды деп. Мындан сырткары жергиликтүү кеңештерге жана Карасууда шайлоо болду. Раз тасманы көрсөткөндөн кийин буга кайрылбай эле коелу деген да туура эмес. Тасманы көргөндөн биз ойдо айтып коюшубуз керек. Бул жерде мына мыйзамдын кемчилдиги жергиликтүү кеңештер шайлоо жөнүндө. Мына азыр Жээн Чороев так айтып атат. Белгисиз үлгүдөгү бюллетендерди салды деп, анын санынан бери айтып атат, видео камера жөнүндө айтып атат. Демек мындай убакта бизде укук коргоо органдары чара колдонуш керек. А бирок мыйзамда жок. Мыйзамда азыр ошо аймактык шайлоо комиссиясына кайрылыш керек, анын чечими менен борбордук шайлоо комиссиясы, борбордук шайлоо комиссиясынын чечиминен кийин гана ал тарап жаран сотко кайрылат. Көрдүңүзбү? Татаал процедура татаал да. Ошондуктан мурункудай ошо жеринде сотко кайрылуу укугун жарандарга беришибиз керек да. Бул мыйзамдын кемчилдиги. Мына каалайсыздарбы, каалабайсыздарбы, бул процесстерге мына депутаттар да саясатчы болгондон кийин аралашып кетип атат да. Бирок мыйзам боюнча мисалы депутаттар ошол айрыкча мына президенттик шайлоо өнөктүгүнүн алдында жанагы үгүт насаат иштерине катышпаш керек, үгүттөбөш керек. Алар өзүнүн баягы нейтральный позициясын сактап калыш керек да. Бирок ушундай кырдаалда депутаттар, Жогорку Кеңештин депутаттары кантип эми чыгыш керек? Кантип мындай нейтралдуу, калыс чыгыш керек деп ойлойсуз? Президенттик шайлоо бул
мамлекет өлкөнүн 6 жылдык келечеги тагдыры. Буга депутат эмес, жөнөкөй жарандар да кайдыгер болбош керек. А депутаттардын бүгүнкү сессияда жоктугу, ал кандидатты колдоп жүрөбү, же өзүнүн иштери менен жүрөбү, же шайлоочуларга жолуп жүрөбү биз билбейбиз да. Андай бир дагы факт жок, бүгүнкү күндө кандидатты колдоп депутат ишке катышпай аткандыгы жөнүндө. Кара суудагы шайлоо, мындан кийин мына президенттик өнөктүк боюнча дагы алдыда көптөгөн күрөштөр турат. Бир ай күрөш өнөктүк башталды 10 сентябрда. Ушулардын баардыгы мисалы ушул парламенттеги негизги бийликтеги партия социал-демократтар менен оппозициялык партиянын депутаттарынын ортосунда бир кандайдыр карама-каршылыктарга, тирешүүлөргө алып келиши ошондой коркунуч барбы? Ошондой болуш ыктымалбы? Эми бул шайлоо болбосо деле тирешүүлөр болуп келген. Себеби дегенде бул парламенттин өзүнүн табигаты. Оппозиционный бизде фракциялар бар, анан позиция бар. Анан баягы коалиция көпчүлүк деген бар, өкмөттү өзүңөр шайладыңар, өзүңөр жооп бергиле деген сөздөр болуп кетет. Өзүңөр мынакей эл деле ага күйөө болуп келет баягы. Бирок парламент негизи мыйзам түрүндө караш керек. Бар мыйзамга ошол жерден кемчилик кетсе, мүчүлүш кетсе, мына менин коллегам айткандай, мына ушундай мүчүлүштөрдү көрүп атпайбы? Ошол биз мыйзам палатасы, чыгаруу палатасы болгондон кийин ушундай мыйзамдарды кетип аткан, бүгүнкү күндө мына кетип аткан каталарды оңдоп, түзөп, биз элдин астына алып чыгып жазып чыгышыбыз керек. Себеби дегенде бул тажрыйба көрсөтүп атат, практикада көрүнүп атат да. Ошон үчүн эми канчалык деңгээлде болчу, бизде мына көрүп атасыңар, интернеттерде ушундай маалыматтар чыгып атат да. Мына маалыматтар чыгып атат, баланы чагылыптыр, анан жерди сатып ийиптир, анан кийин тиги кандидатты колдош үчүн тигиндей мындай деген тастыкталбаган бир маалыматтар бар да. Ал жерде комиссия деген бар. Кыргыздын жерин жөн эле сатып ийип, бир киши сатып ийе тургандай, азыркы Бакиевдин убагында, Акаевдин убагындагы бир жана башка ламандык болбойт деп ойлойм. Себеби дегенде мунун баарын биз көрдүк да турмушта. Ошон үчүн эки революция болду да. Анан эми бүгүнкү күндө негизи депутаттар каякта жүрөт билбейбиз, бирок негизи ой кетет. Журналисттердин деле ою, элдин деле ою, булар ошол өзүнүн партиясындагы лидери кандидатка койгондон кийин ошого жүгүрүп жүрүшөт деген ой кетет да. Бирок негизи парламентке келип иштейм дегенден кийин парламентте келип иштеш керек, иш алып барыш керек. Комитеттердин жумуштары бар, кворум болуш керек, парламентте кворум, мыйзамдар бар, өкмөткө керектүү бүгүнкү күндө суусап турган мыйзамдар бар, алардын баарын карап добуш бериш керек. Анан тирешүүлөр мына өзүңөр көрүп атпайсыңарбы, тасманы көрсөтүп койдуңар да. Тирешүүлөр болуп атат, бирөөсү бирдеке айтса, экинчиси чыгып айтып атат да. Ошон үчүн бул жерден дагы сабырдуулук менен мамиле кылыш керек. Эл тынч өткөрүш керек да, элди жөн эле боро берген болбойт. Кээ бирөөлөр элди баягы трибунага чыгып алып, анан баягы тастыкталбаган маалыматтарды айтып, ушундан алыс болуш керек депутаттар да. Элдин нааразычылыгы көпчүлүгү учурда баягы шайлоо калыс өтпөй калганда, шайлоонун шайлоо процесси бурмаланганда, жанагындай бир адилетсиз ыкмалар колдонуп кеткенде нааразылык күчөйт эмеспи? Мына президент буга чейин ошол таза шайлоо өткөрүү боюнча өзүнүн пикирин айтты. Өкмөткө тапшырма берилди таза анан калыс шайлоо өтүүгө мындай аракет кылгыла дегендей. Анан сырткары жакында мына коопсуздук кеңешинде бул маселе талкууланды. Ал эми жогорку кеңеш ошо алдыдагы президенттик шайлоонун таза, калыс жана эл күткөндөй өтүшүн камсыздоо үчүн эмне аракеттерди көрүшү керек деп ойлойсуз? Эми албетте бул өкмөт тарабынан, президент тарабынан алгачкы иш чаралар, аракеттер болуп жатат. Аракет мыйзамды өтсүн шайлоо, талаш тартыш болбосун деп. Бирок эми бул табигый нерсе. Мында бийлик тараптагы, бийликтен койгон кандидаттагы, оппозиция тараптагы деги эле катышкан кандидаттардын баардыгы мыйзамды сакташ керек. Эгер мыйзамды сактаса, сиз айткандай жана көчөгө чыгуу болбойт. Эл нааразы болот, элдин качан укугу тебеленгенде. Андай эч ким токтото албайт да. Ошондуктан мен ойлойм, бул шайлоодо баардык катышкан кандидаттар мыйзамды талабын сактайт го деп ойлойм. Ал эми бул экинчи маселе. Бүгүнкү мыйзамдагы мына жогорку кеңештин депутаттарын шайлоо жана президенттин шайлоо жөнүндө мыйзамына, конституциялык мыйзамына кемчиликтер боюнча кеп кылсак. Мисалы үчүн конституциялык палатанын 15 жылдын 27 февралындагы, ноябрындагы чечими бар эле. Жана баардык кандидаттарга каршы. Азыр ошол норма жок да. Ушул норма киргизилсин деп бул мыйзамдын кемчилдиги. Азыр эми үгүт иштеринде жана фонддордон каржыланып калды да.
Анын негизинен бардык кандидаттарга каршы добуш бере турган жарандардын укугу чектелди да. Ушундай жактар бар. Экинчи тарабынан биз бул кодекске жана жарандык кодекстерге өзгөртүү киргизишибиз керек. Ошол жериндеги аймактык шайлоо комиссиясынын чечимине жарандар сотко даттан укугун кайтарып беришибиз керек. Ошондо борборго чейин келип узучу болбойт. Азыр аймактык шайлоо комиссиясына арыз даттанат, анын чечиминен нааразы болсо борбордук шайлоо комиссиясына даттанат, анын чечиминен нааразы болсо андан кийин сотко кайрылат. Эми бул жагы лейлектен же атбашыдан нааразы болсо Бишкекте биринчи майда жүрөт да. Бул биздин мыйзамдын кемчилдиги. Мына ушундай кемчиликтер да кээде жөнөкөй жарандарга бул жанагындай ачууланганды жиркенүүнү пайда кылат да. Бул мыйзам тарабынан болгон укугун чектөө деп ойлойм. Айрыкча мына жакында эле мына бир катар коомдук ишмерлер, атуулдук өкүлдөр булар баягы биригип алып ушул таза шайлоонун камсыздоошуна, камсыздалышына көзөмөл кылабыз дегендей бир кыймыл да түзүп атышат. Андан сырткары мына оппозициялык партиялардын лидерлери шайлоого аттанды, эл аралык байкоочу уюмдар көз салып турат дегендей. Ушулардын баардыгынын көңүл борбору албетте бул бийликтеги партия социал демократтардын талапкерине жана анын тегерегинде иштеп аткан адамдарга бурулат да. Шайлоодон кийин мисалы ушул топтор кандайдыр бир жанагындай нааразылык чоң эгер жеңилип кала турган болсо, эгер бийликтин кандидатынын оппоненттери жеңилип кала турган болсо, биригип келип кандайдыр бир нааразылыктар өлкөдөгү стабилдүүлүктү бузуу аракети болот деген кооптонуу барбы сиздерде же жокпу? Эми мен мындай ойлойм да, азыртадан эле кооптонуп ушундай болот дей берсе элдин аң сезимине да бул сиңип калыш ыктымал да, ушундай бар экен депчи. Эгерде мыйзамдуу өтсө, мыйзамсыз болбосо, баягы баары тең өзүнүн тартибинде өтсө жеңилгенди дагы билиш керек кайсы тарап болбосун. Бийликке сын пикир айтылып келген, всегда көпчүлүк убакта бийликте турган партияга ар дайым сын пикир жабыша берет. Анан айтып атпайсыңарбы коомчулук деп. Мына коомчулукта жанакындай МПОлор жана бөлөктөр жана общественный организациялар бар, неправительственный, булардын баары чогулуп алып ар кандай нерселерди кылып келишкен да. Алардын дагы бир кызыкчылыгы бардай сезилип келген буга чейин. Анан өзүңөр айтып атасыңар, мына депутаттар парламенттин жогорку кеңештин депутаттары үгүт иштерине катышканга болбойт деп. Анда азыр мынакей борбордук шайлоо комитети көрсө болот да, байрактарды көтөрүп алып биздин кээ бир депутаттар чогул үгүттөп жүрбү, жанында жүргөндөр бар, например. Анда андай үгүт иштерин кылбай турган болсо аларды мындай эмеге тартыш керек, тартипке тартыш керек, же болбосо аларга мындай предупреждение бериш керек, бул болбойт деп түшүндүрүү кылыш керек. Анан ошондой болуп жүрүп атышат. Анан азыр элдин ичинен ГКМБ иштесе болот да, например, кимдер акча таратып атат. Мына азыр эң жаман маселе, Алмаш Ашенович айтып атпайбы, адым ресурсун колдонуп атасыңар деп, эң жаман маселе акча кирген кабинага. Ошо эң жаман да. Мына элдерди азыр керек болсо биздин элибизди көп эле жерден угуп атабыз да, мен колунан кармап алган жокмун. Азыр мынакей каржылоо жагы кетип атат да. Мисалы үчүн мына баланчадан берет экен, баланча берип атат деген сөздөр көп болуп атат. Аны, например, укук коргоо органдары текшерип тастап алып чыгыш керек. Алардын дагы жана менин коллегам айткандай кандай наказание болот. Ошо жолдордун баары тең мындай бытчыт жазылып калган да, мындай жеңил эле. Анан андай мыйзам менен, конечно, акырын жең ичинен таратып элди бир жолдон тайытып аткандар бар да. Ошон үчүн мен ойлойм, эл деген мындай жолго барбаш керек, сатылуу жолго барбаш керек. Таза шайлоону жүрөгү менен Кыргызстандын келечегин ойлоп, Кыргызстандын стабилдүүлүгүн ойлоп, анан мыйзамдуу түрдө шайлап алса бул туура болот деп ойлойм. Парламенттин дагы ролу, парламенттин дагы көз карашы көпчүлүк ушундай, мыйзамдуу болсо керек. Ошол шайлоо учурундагы жанагы мыйзам бузуулар, айрыкча добушту сатып алуу аракети, акча таратуу, шайлоо өнөктүгү учурунда акча таратуу маселеси ар дайым көтөрүлүп келген. Бул негизги азыркы көйгөйлөрдүн бири. Бирок ушул азыркы шайлоо мыйзамы боюнча ошого бөгөт койгон кандайдыр бир механизмдер барбы? Эми механизмдер бар албетте. Мына биз эки жактан алып карайлы да. Кандидат эки түрдө болот. Бирөө бийликтики, бирөө оппозиция же нейтральный койгон. Бийлик тарабынан коюлган кандидат административдик ресурс колдонот. Колдонгондо бир нааразычылык пайда болот, мыйзам бузулат. Жөнөкөй оппозициядан катышкан башка кандидаттар булар акча таратуу менен подкуп болушу мүмкүн. Эки тараптан тең да. Мына ушундай жагдайларда мыйзам бузулат. Ошондуктан биз аракеттерди көргөнбүз. Жанагы шайлоо кодексине сатып алуулар жана подкуп. Добушту сатып алуу боюнча беренени киргизип,
тилекке каршы өтпөй калган. Эгер ошондой болгондо бул жергиликтүү укук коргоо кызматкерлери милиция тарабынан кармалып, ошол иш козголуп, жоопко тартылат да. Азыр эми сатып алган жабырланыш тараптын арызы болмоюнча жана чечимдер болуп сотко кайрылмайынча бул жоопко тартылбайт да. Ушундай таталданып калган үчүн бул маселе оорураак болуп калды да. Эми албетте сиз жана айтып атпайсызбы, коопсуздук барбы, топтолуп алуусу чогулобу деп. Бунун баардыгы шайлоонун өткөнүнө карата чечиле турган маселе да. Эгер ушундай одоно мыйзам бузуучулук менен күч колдонуу болбосо, жөн өздөрүнүн абир баркы менен платформасы менен жеңип албаса эл деле көчөгө чыкпайт. Жана деле айтпадым мен. Адамдын элдин укугу тебеленгенде жанагындай толкундоолор болот да. Мен ойлойм, биздин мыйзамдарда бар механизмдер, жоопко тартуу жана башка түрүндө, бирок түз жоопко тартуу процедурасы таталданып калган да. Ал эми ошол жанагы добуштарды сатып алуу маселесине бөгөт койгон, жанагы кескин түрдө бөгөт коюучу сунуштар эмне үчүн өтпөй калды эле? Эми ал убагында демилгеленип чыккан, убагында демилгеленип чыкканда ошол убакта депутаттардын көпчүлүгүнүн добушу менен бул өтпөй калган да, каршы добуш берилип калган. Себеби дегенде эми ал кандай ойдо болду? Биз эми депутаттардын ар бирине айта албайсың коллегаларга, сен эмне үчүн мындай добуш бердиң деп да айтууга болбойт. Депутаттын өзүнүн укугу кандай добуш бере турган болсо. Эми мен ойлойм да, бул жерде азыр мына башкы штабтар бар ар бир кандидаттын, анын ичинде фонду бар. Анын фонд аркылуу каржыланат дагы, анын ичинен агитаторлор баягы каржыланат, ошонун негизинде кетиш керек да. Негизи эле ошол агитаторлор барып мынакей коллегам айткандай, ошону каржылап, бирөөлөрдү акча менен подкуп кылып баштаса жана жергиликтүү укук коргоо органдарына кайрылып, мисалы үчүн мына ошонун баарын тең тастыктаса, анда жоопко тартылып, иш козголсун дегенге чейин барганда бул өтпөй калган. Эгерде ошол мыйзам өткөндө бүгүнкү күндө мындай жеңилирээк болмок да. Азыр эми баягы акчаны подкуп кылган киши берсе, ал алган киши мына мени сатып алды деп жазышын ким кепилдик берет? Ал жазбайт эч качан. Мен акча алган киши менен мен акча бердим, мен алып алдым деп жазбайт экен да. Ошон үчүн муну биз ойлойбуз, ушул алтынчы чакырсын депутаттар дагы бир көтөргөнгө аракет кылабыз. Бул жерде сөз болуп атат, мына коллегалар деле колдойт болуш керек. Эми негизи кеткен мүчүлүштөрдү бул жагдайдан, практикадан көрүп туруп, анан кийин баягы мыйзам чыгаруу палатасы бул туура эмес экен, момундай кылалы деп бир чечимге келип, анан колдошот демилгечи болуп. Оппозиция деле колдойт, коалиция деле колдойт мындай учурларда. Анткени биз көзүбүз жетип калган учурда бир бирибизге коллегалар түшүндүрө алабыз да, доказать этиш керек. Тилекке каршы баягыда ошол кээ бирөө түшүнбөй калды, бул кандай болуп кетет, ал туура эмес болуп кетет, анан баарын эле наказывать этет, анан подстановой кылат, анан акча бердик, анан минттик деп карматат деген бир коркунучтардан болуп бул өтпөй калган да. Андан сырткары мына дагы бир көп ушул балким депутаттар же болбосо мыйзам чыгаруучулар баардыгы бир көңүл бурбай аткан нерсе, бул жанагыл аткарылбай турган убадаларды берип, элди алдоо жолу менен мындай бир шайланып келүү мүмкүнчүлүгүнө дагы бөгөт коюу болсо керек да. Мисалы ошол үгүт насаат иштеринде бир аткарылбай тургандай бир фантастикалык бир убадаларды берип алып, анан ошол бир коомдун катмары болот да, жаштар болот, жөн эле ошол адамга ишенген бир катмар болот. Ошолордун ишеними менен шайланып келип алуу коркунучун алдын алуу мүмкүнбү? Мисалы келечекте ошондой да норма киргизүү керек деп эсептейсизби? Жок, мындай норманын менин оюмча кереги, кажети жок. Анткени бул шайлоо деген бул жанагындай жердешчилик, тууганчылык үмүттө эмес. Биздин шайлоочулар мына кесиптешим туура айтты, азыр аң сезим ушунчалык өстү. Биз платформалардын жана идеялардын согушу болуш керек да. Кандидаттар өздөрүнүн платформасы, идеясын жалган айтып атабы, ишке аша турган ойду айтып атабы, ашпай турган ойду айтып атабы, мунун баарын эл өзү таңдап алат шайлоочу. Таңдап алып, ошого карата калыс баа бериш керек. Мындай да мыйзамда адам аракети аракетсиздиги менен баланат да, бир кылмыш жасаса дагы. А эгерде ошо кандидат эгер ашыкча бир нерселерди элге ишендирип, мен муну жасап берем, тигиндей кылам, муну ишке ашырам деген болсо, эл муну да баалайт. А реалдык түрдө эртеңки кыла турган жумуш нерсе, эл муну да баалайт шайлоочулар. Ошондуктан бул кандидаттарга бул жагынан тоскоолдук кылбашыбыз керек. Бул шайлоочу тараза. Шайлоочу таразалаш керек алардын платформасын жана программалардын
идеялардын согушу болуш керек да. Биз барган сайын ушуга эл да калыптанышыбыз керек, саясатчылар да. Идеяң, платформаң элге жагабы, ошол кандидат утуш керек. Депутаттык шайлоодо, президенттикке, бул элдин, мамлекеттин келечеги. Мен мынакей шайлоого катышып келбейлү. Жогорку кеңештин депутаттыгына койгон талапкерлердин көбү дагы ушундай өздөрүнүн платформаларын, өздөрүнүн элге кепилдик берип, обещание деп которуп айтканда, ошолордун баарын аткарып аткарган жокпу, эл көрүп отурат. Эмнени кайсы кандидат жогорку кеңеш айткан убагында? Ошол эле бүгүнкү күндө ошо жогорку кеңештин депутаттарынын ичинен өзүнүн кандидаттыгын койгон президенттик талапка талапкерлер, алар дагы бир кезекте өзү кепилдик беришкен, биз момундай кылып ийебиз деп. Эл баарын билет, эл көрүп турат. Мен ойлойм, мындай колунда сыйкырчынын таягы жок да эч кимдин. Бир күндө же болбосо бир жылда муну кылып ийем, же болбосо беш жылда мен момундай кылып ийем деп айтыш үчүн ага өзүнүн программасында кайта далил керек. Далилдеп айтыш керек, факты менен. Мына биз момунткенде могуга жетишебиз. Могу жерлерде момундай биздин кен байлыктарыбыз бар. Аны мен эркин жетет аштырганга, мен могу жерде момундай жумушту кылганга, момундай коррупцияны токтотконго деп элге түшүндүрө, фактылар менен сүйлөп берсе, эл ошондо түшүнөт. Кур бекер эле мен момундай кылып ийем деп коюп туруп анан баягы факты менен айтылбай, анын баягы подтверждениясы, анын баягы кепилдиги жок болуп калган учурда эл кала берет. Ай, момундай кылам деди, кантип кылат деген ойдо болот да. Мына бүгүнкү күндө бюджетибиз дефицит болуп турса, мугалимдердин айлыктары акырындап акырындап, врачтардын айлыктары акырындап, пенсия акырындап көтөрүлүп турган убакта баягы кичинеден өкчөп өкчөп келатат, алына жараша. Мамлекет артка кеткен жок, мамлекет акырын алдыга келатат, көч акырындап оңолуп келатат да. Анан бирөө келе калып эле бир кандидат мен момундай кылып ийем дегендей, ал сыйкырчы эмес. Мына Кыргызстан мурдагы советтик республикалардын ичинен биринчилерден болуп баягы тиги шайлоодо ким утарын билбей турат, биринчилерден болуп баардык талапкерлерге бирдей укуктар берилип атат деп айтылып атат. Бирок ошого карабастан мынакей административдик ресурс жөнүндө сүйлөп атат, бийликтеги партиянын талапкеринин мүмкүнчүлүктөрү көбүрөөк экендиги тууралуу сөздөр айтылып атат. Сиздер мына ушундай бир дагы бир мүчүлчүлүктөр бар деп эсептейсиздерби? Же азыр чынында эле Кыргызстан өтө таза, өтө калыс мындай шайлоо багытында бар атабы? Эми көрүп атпайсыңарбы, мисалы үчүн административдик ресурстар деп атпайбы, бийликтеги кандидатка анын баарын кыстайт, же болбосо ошол жака мындай коркутуу жолу болот деген сөздөр болуп атат да. Азыркы күндө биз эми демократиялык жолдо кетип баратабыз. Биздин элде эркиндикти сүйгөн эл жок, например. Биздин эл керек болсо укпайт эчтекени. Айтат, мен өзүм билем деп коет да ичиненчи. Ошон үчүн бул эми бийлик, жана да сөзүмдү айтып кеткендим, бийликтеги кандидатка ар дайым сөз жабышып келген, жабышат, айтылат, айтылбай койбойт. Анан баарыбыз эле калыспыз да. Мына бийликтеги адамга айтат, эмне бийликти колдоносуңар да силер эми деген сөздөр болуп атат да. Бирок биздин өлкөдөгүдөй, мына өзүңөр билесиңер, Бакиевдин убагын көргөнбүз, Акаевдин убагын, ал убакта бөлөкчө болчу шайлоолорчу, өзүңөр билесиңер да. Коңшу өлкөлөрдүкүндө эле эми айтпай эле коелу, канча процент менен өтүп атат, эли кандай, административдик ресурс кандай колдонуп атат. Бизде аларга караганда гораздо таза да, чынын айтыш керек. Буга чейин Кыргызстандагы шайлоолордун арты нааразылыктар, нааразылыктардын арты революцияларга алып келди эле. Азыркы президенттик шайлоодон кийин Кыргызстанда эмне өзгөрүү болот деп ойлойсуз? Азыркы президенттик шайлоо чындыгында, мына сиз айттыңыз, кандайдыр бир деңгээлде кандидаттардын укуктары бирдей да. Себеби бийликтеги, аракеттеги премьер министр же президент жок, азыр баардыгы бирдей акыбалда кетип атат. Бирок экинчи жагынан караганда партия, азыр биз көбүнчө басым жасап ошо парламенттик өлкө айланабыз деп аракет кылганга партия бар. А партия бийликте турган партиянын кандидаты бар бүгүн. Бирок кийинки келе турган кандидаттар президент боло тургандар. Эгерде элдин таңдоосу менен, элдин таңдоосу менен азыр эми биз кандайдыр фамилияга басым жазсак бүгүттөө болуп калат да, элдин таңдоосу менен элдин жүрөгүнө туура келген инсан, ыймандуу, же болбосо кыргыз мамлекет үчүн, кыргыз эл үчүн, кыргыз мамлекетинин жашаган жарандары үчүн биринчи кезекте күйгөн инсан келсе, мен ойлойм, мамлекетибиз оңолот. Мыйзам бузуучулук болсо башалама болуп кетиши мүмкүн. Ошого жеткирбей башаламан болсо, биз көрдүк, мамлекет оңолбойт экен да.
Бир үч адамдар жырга байыт экен, бийликке келет экен, эл мамлекет 10 жылда артка кетет экен. Ошон үчүн мен каалайт элем мамлекетти эч качан башаламандык болбосун ага жеткирбешибиз керек. Мыйзам жолу менен кемчиликтерди жоюп-жоюп алга жылып отуруп биз жүрөктөгү ба ойдогу коомду курсак болот экен. Ага көзүбүз жет. Майыңыздарга рахмат, ушуну менен бүгүн бизге бөлүнгөн убакыт соңуна чыкты. Парламентаризм сабактары талкуусуна катышкан депутаттар Кожобек Рыспаев жана Курманкул Зулушев болду. Саламатта калыңыздар.